учурда математика сабагы болуп жатты эле. Тагыраак айтканда, агайы окуучуларына пи саны тууралуу айтып жаткан. Ошол учурда окуучулар бири-бирин колдогон абалда эмне үчүн бул нерселерди үйрөнүүбүз зарыл? Эмне үчүн пи санын билишибиз керек? Окуучулардын бири сөздүн того тээр жерин айтып, деги эле эмне үчүн баш оорутуубуз керек деп кайрылды. Агайы болсо жумшак гана абалда мен силерге азыр жооп берем деп айтты. Пи санын кандай түшүнсө болот? Келиңиздер, логика сыярлык мисалдар менен карап көрөлү. Элестетиңиз. 1+1 барабар 2, 2+2 барабар 4 жана башка сандар менен амалдар орун алсын дейли. Бул сандардын суммасы бир законго баш ийип, дүйнөнүн бардык жеринде окшош чыгат. Ооба, эми болсо төмөнкүдөй мисалды элестетиңиз. Алымы менен бөлүмү экеселенген бөлчөктөргө көңүл буралы. Мисалы 2ден 4, 4дөн 8, 8ден 16 жана башка сандар. Бул сандардын алымын бөлүмүнө бөлүүдө бир эрежеге баш ийип баары 2 санын берет. Мындай мисалдарды айта берсек, толтура албетте. Ал эми азыр сиздерге төмөнкүдөй суроо менен кайрылалы. Түрдүү айланаларды караңыз. Бул айланалардын узундуктарын өздөрүнүн диаметрине болгон катышы канчаны берет деп ойлойсуз? Ооба, баары бир эреже законго баш ийип бир гана окшош санды берет. Башкача айтканда, иррационалдык мезгилсиз, чексиз болгон пи саны. Пи саны болжолдуу 3,14кө барабар. Агайы болсо, бул сан унчукпай туруп бизге көп нерсени айтып турат дейт. Мисалга, төмөнкүнү элестетели. Пи барабар 3,1, 4, 1, 5, 9, 2 мезгилсиз, чексиз болгон санга көңүл буралы. Эгерде ойлоп көрө турган болсок, бул цифралардын арасында силердин эң алгач ыйлап туулган жылыңар, ыйлап туулган күнүңөр бар. Эң алгач кубанычтан жашыңар чыккан күнүңөр бар. Эң алгач мектепке ыйлап барган жылыңар, күнүңөр бар. Ооба, бул сан ушундай кызыктарга толо. Эгерде алфавит тамгаларын төмөнкүдөй сандар менен коддоп кое турган болсок, анда пи саны өз ичине биздин жашообуздагы кубанычтуу жана кайгылуу күндөрдө айткан бардык сөздөрүбүздү камтып турат. Ооба, алардын ичинен айта кете турган болсок, эң алгач атаке жана апаке деген сөздөрүңөр бар. Эң алгач алифбе китебин окуп, аны үйрөнгөн тамгаңар бар. Эң алгач бактылуулуктун жытын сезип айткан сөзүңөр бар. Иши кылып
ой жүгүртүүбүздү ишке салганда ушундай кызыктуу окуяларга бай жана көп нерсени билип алууга, эскерип алууга, бекемдеп алууга болот. Мына ушунча маанини камтып турган бул санды кантип анан үйрөнүүгө болбосун? Окуучулар ойго чөмүлгөн абалда баары жымжырт. Пи саны жок, үйлөрдүн курулушу, машинанын жүрүшү, самолеттин учушу мүмкүн